Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 1 апрель 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге төрт кабаттуу общежитиянын биринчи кабатында жайгашкан сатылуучу бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Мына, ремонттору жакшы, келип эле жашай турган квартиралардын бири. Жакшы жери, квартиранын ичинде, туугандар, душ, кухня, баардыгы бар. Мындайча айтканда, малосемейка деп коет, туугандар, түшүндүңүздөр. Бул общежитияда, туугандар, суу бар, свет бар, центральный канализация бар, газ дагы бар. Бир эле отопление жок, туугандар. Отоплениядан башка баардыгы бар экен. Документтери так, техпаспорту бар. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Сатыла турган бир бөлмөлүү квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип дагы да ушул бир бөлмөлүү квартира тууралуу толук маалыматты сиздерге берем. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Южный микрорайону. Сатылуучу жанагы бир бөлмөлүү квартирабыз ушул төрт кабаттуу малосемейкада жайгашкан. Южный микрорайон баардыгыңыздар эле билесиздер. Мына бул жакта Южныйдын эң чоң трассасы. Бир Адыр тарапка, Учар, Ак Тилек тарапка түшүп кетсеңиздер болот. Мына, 100 метр, мына домду көрүп атасыздарбы? Ошол домдун артына өтсөңүздөр эле Южныйдын мындай центри, аялдама, эки продуктовый магазини бар. Ошол жер центр деп эсептелинет. Ошол жерден дагы төрт маршрутка өтүп турат, туугандар, шаардын бурч бурчтарына барып турат. Сатылуучу жанагы бир бөлмөлүү квартирабыз ушул. Могул жерде эшиги бар, кирип чыгып турасыздар. Анан могул жеринде подвал деле бар экен, эми салат, варенье, дагы бир башка нерселерди коюп турганы. Сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын ичине дагы кирдим. Мына бул жакта бронированный эшик бар, ачып кирип келе бересиздер. Биринчи кабат, аянты 33 квадрат метр, техпаспорту бар, суу, свет, центральный канализация, природный газ, баардыгы бар. Бир эле отопление жок, туугандар. Түшүндүңүздөр, менимче. Мына жактан баштай берейин. Бул баарыңыздар эле билген кухня, жеңелерибиздин экинчи офиси мындай айтканда. Стиралка, раковина, холодильник, могул жакта газ, баардыгы бар экен. Айнек терезелери пластик. Так, бул биринчи бөлмө болду. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүнө өтөлү. Асты полу жыгач. Мына, туугандар, ремонттор негизинен жакшы. Жакшы жери, бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, дагы да бир чоң балкону бар экен, 105тер сыяктуучу. Мына, караңыздар. Мына ушундай, көрдүңүздөр, балкону. Бул чоң бөлмөсү. Эми жүрүңүздөр, сиздерге санузелин көргөзөйүн, анан комнатанын баасын айтам. Так, мына Аристон, баардыгы орноштурулган. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Негизи ушундай арзан баага коюлган, келип жашай турган квартира издегендер көп азыр. Мына бул жагы прихожкасы, туугандар, көрдүңүздөр. Иште болуш керек. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган ушул бир бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Аянты 33, техпаспорту бар, суу, свет, газ, канализация, баардыгы бар, центральный канализация. Бир эле отопление жок, туугандар, ошол эле. Бул жер эми мындай малосемейка деп коет, мындай квартира эмес же общежитие эмес, туугандар. Бирок жакшы жери, душ, кухня, бүт баардыгы квартиранын ичинде экен. Мага ошол жери жакты. Ээсине акча керек экен, квартирамды чоңойтоюн деп атам, ошол себептен эле сатып атам деп мага маалымат берди. Так, ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, баасы дагы ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай келип эле жашай турган, жакшы баага коюлган сатылуучу бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Биринчи кабат экен, ылдый тарабында подвалы деле бар, склад сыяктуу. Мындай салат, варенье, эски үскү кийимдерди ошол жака коюп койсоңуздар болот. Анан айткан баасында эч ким сатпайт, туугандар. Чалып сүйлөшүп, соодалашсаңыздар, түшүрүп берем деп ээси деле мага маалымат берди. Колдон чыгарбаңыздар, баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм.